Саламатсыңарбы кымбаттуу окуучуларым? Маанайыңар кандай? Жакшы эс алдыңарбы? Бүгүнкү күнүңөр көңүлдүү өссүн. Сабакка даярсыңарбы? Анда эмесе балдар, сабагыбызды баштарда ырырдап алалы. Азыр мен силерге атайын даярдалганыбызды сунуштайм. Бул силерге тарбиялык маанисин тийгизет деген ойдомун. Bismillah, Bismillah, sözdün başı bir Allah. Bismillah, Bismillah, ko'nglimda bir Allah. Erte turup aytaman, ko'ngil burup ayqag'in, oldu jup chayqag'in, unutmay Bismillah. Erte turup aytaman, ko'ngil burup ayqag'in, oldu jup chayqag'in, unutmay Bismillah. Bismillah, Bismillah, sözdün başı bir Allah. Bismillah, Bismillah, ko'nglimda bir Allah. Bismillah, Bismillah, sözdün başı bir Allah. Bismillah, Bismillah, ko'nglimda bir Allah. Sabakta biz aytabız, tamakta biz aytabız, daima aytabız, unutmay Bismillah. Sabakta biz aytabız, tamakta biz aytabız, daima aytabız, unutmay Bismillah. Unutma, unutma, hech qachonda unutma, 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 hech qachonda unutma, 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 Bismillahni. Балдар, булар силерге жактыбы? Тарбиялык мааниси силерге таасирин тийгизди деп ойлойм. Анда эмесе биз өткөн сабактарга кайталоо жүргүзсөк. Ал үчүн мен силерге атайын суроолорду даярдагам. Суроолорго ооз-эки жооп беришиңер керек. Балдар, ата тооч деген эмне? Жактама ата тооч дегенди кандай түшүнөсүңөр? Ата тооштун жана зата тооштун жакталышын айтып бергиле. Балдар, 3-чейректе биз этиш сөз түркүмү боюнча сабак өткөнбүз. Силердин эсиңерде барбы? Этиш деген бул заттын кыймыл-аракетин, ал-абалын билдирип, эмне кылып жатат, эмне кылды, эмне кылат деген суроолорго жооп берген сөз түркүмүн этиш деп айтабыз, Эми бүгүнкү сабагыбызда биз этиштин жакталышы боюнча сабак өтөбүз. Бүгүнкү сабагыбыздын максаты менен тааныштыра кетсем, силер этиштин жакталышы боюнча түшүнүк аласыңар. Макал табышмактардан этиш сөздөрдү таап, көнүгүүлөрдү туура так аткарууга машыгасыңар. Балдар, анда эмесе силер даяр болсоңор, этиштин жакталышы боюнча түшүнүк бере кетсем. Этиш сөздөр 3 жак боюнча өзгөрөт экен. Жекелик жана көптүк санда. Биринчи жак: мен китепти сүйөм. Экинчи жак: сен китепти сүйөсүң. Үчүнчү жак: ал китепти сүйөт. Бул жакталыштар жекелик санда гана жакталыш экен. Ал эми көптүк санда жакталышы: биз китепти сүйөбүз, силер китепти сүйөсүңөр, сиздер китепти сүйөсүздөр, алар китепти сүйүшөт. Балдар, мына ушул жакталышты силер көнүгүүлөрдү аткарууда туура так колдоно билет деп ишенем. Этиштин жакталышы боюнча түшүндү деп ойлойм. Эрежени эсиңерге сактап, дептериңерге жазып алгыла. Азыр эми көнүгүүлөргө кезек берсек. Биринчи көнүгүү: табышмакты жандыргыла, этиш сөздөрдүн кайсы жакта тургандыгын аныктагыла. Улам жаңы барагын ачам, каармандарга аралашам, кызыгына аябай батам, аягына чыкканча шашам. Балдар, бул эмне? Кана жандырмагын таап, этиш сөздөрдүн кайсы жакта тургандыгын аныктап жазгыла. Экинчи көнүгүү: макалдардын маанисин чечмелегиле. Билимдин кени китепте, билимдүүнүн билими жугат. Үчүнчү көнүгүү: класстерди толуктап жазгыла. Китебиңердин 125-бетиндеги сөздөрдү этиштин жакталышы боюнча жактап жазгыла. Төртүнчү көнүгүү: сүрөттөр боюнча сүйлөмдөрдү түзгүлө. Алыкул Осмоновдун дагы кандай чыгармаларын билесиңер? Өзүңөр билген Осмоновдун чыгармаларын жазгыла.
Үйгө тапшырма 5-көнүгө этиштерди 3 жакта пайдаланып, мага жаккан китеп деген темада аңгеме жазгыла. 4-көнүгө сүрөттөр боюнча сүйлөм түзүп, Алык Осмоновдун 5 чыгармасын санап бергиле. Балдар, силер менен бүгүнкү сабакта этиш сөздөр 3 жак боюнча өзгөрүшү боюнча сабак өттүк. Үйгө тапшырма 5-көнүгө этиштерди 3 жакта пайдаланып, мага жаккан китеп деген темада аңгеме жазгыла. Чунга-чанга, синий небосвод, Чунга-чанга, лето круглый